Ошол фирма келип алып, бүгүн чогулушта айтат: таш жердин бетинде дейт да. Мына таш, мына жердин бетинде таш мынандай болот да. Таш жердин бетинде эмес, 1,5 метр уже чукулган. Мына чукулгандан кийин будан деле бир жакшы таш чыккан эмес. Мына ушунчадан жана бир карыш эле топурактан кийин таш чыгат деп айтты да. Бул өзүнүн бул казып көргөн жеринде, эгер анын сөзүнө ишене турган болсок, бир карыш мынча болот экен. Ушунча жерден, могу жерден таш чыгыш керек эле. Бирок бир карыш эмес, мына эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Эми мына жантайыш болуп кетти. Мындай болгондо эми бир жети карыш экен да. 7 карыш. 1 метр, 1 метр ашык, 1,5 метр. 1,5 метрде эми таш, жердин бетиндеги деген таш ушу 1,5 метрден чыгып атат. Эми бул жерде азыр эми 1,5 метр болобу, болбойбу, кандай таш чыгат, белгисиз да. Может, 50гө чейин чыгабы, может, 10дон чыгабы. Муну казып казып туруп кара топурак чыккан. Бул жерде эч кандай таш чыккан эмес. Эми бул ушул казылып аткан жер, анан калганда мына жай жер, туристтер келе турган жер. Мисалычы, бул жайыттык жер. Жайыттык жерлерде мындай кылып казып, бул жерди казган эмес, ар жерлерди казып, мына ар жерлерди чукулап, ушу талкалап бүттү жайыт жерлердичи. Нобель: ишенимдүү компания, сапаттуу үйлөр.